Кыйралгандан баштап мен толук 100% мен кирип ушул жерге иштедим да. Себеби мен өзүмө 100% жоопкерчиликти мойнума алдым. Үч торговый магазинимди жаптым, где күндө прибыль алып келчү да, күндө прибыль алып келчү. Үч торговый магазинимди жаап туруп, анан бул жерге кеттим да. Себеби бул компания международный рынокко чыгып, дүйнө жүзүнө баягы нациясына карабастан жумуш, ден соолук, биринчи иретте ден соолук берип атат. Өзгөчө мен белгилегим келет, мигранттарга, дүйнө жүзүндө жүргөн мигрант кыргыздарга жумуш болуп атат. Бирөөнүн короосун шыпырбай, бирөөнүн деген судносын тазалап, бирөөнүгө сиделка болбой, именно бул жерден өзүбүздүн компанияны өнүктүрөлү деп сонун офистерге берип атат. Компания өзү төлөп берип атат. Ар бир шаарда, Казакстандын алты шаарында, мына Россиянын шаарларында ушундай офистер бар. Бүт компания төлөп берип атат. Немалые деньги за это платятся. Ошон үчүн сиздер даяр офис, просто келгиле, бейджик тагынып алып, таза, жылуу, жумшак келип, бул жерге кирип алып, элдерге ошол ден соолук тартуулап койсоңуздар, сиздердин аркаңыздан элдер кетет да. Мен сонун ролик көрдүм кечээ күнү жана лилиялар жөнүндө. Бүгүн группада ким бар, мен ошол жака жиберип коем. Возможно, жиберген, мен унутуп да калдым да. Лилиялар жөнүндө, анан кандай геометрический прогрессия кетет. Бул жерде өтө жөнөкөй: чай, кофе, потанцуем, чай, кофе, күндө иче турган продукция. Ошон үчүн сиздер бул жерден көбүрөөк, жана айткандай, убактыңарды инвестиция кылгыла бул жерге, көбүрөөк бул жерге фокус болсун. Көбүрөөк фокус болсо, командаңар дүйнө жүзүнө тарап кетет да. Рахмат.